Саламатсыздарбы, Супер КЖ порталынын жалпы сүйүктүү көрүүчүлөрү. Бүгүн 31 декабрь 2021 жыл, жаңы жылга аз гана убакыттар, аз гана көз ирмемдер калды. Азыр Борбордук Ала Тоо аянтында турабыз. Элдин маанайы кандай, чогуу биргеликте көрөбүз. Биз бүгүн оюндарды дагы уюштурабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Аяз ата, кандай ден соолугуңуз жакшыбы? Жүрөсүзбү? Эмне сурайсың Аяз атадан? Аяз атадан белек сурайм. Не белек? Кылыч сурайм. Кылыч? Кылыч жагат, э? Келенде бизге кырайт бересиңби, ырып элесиңби? Ооба. Келенде. Жамгыр, жамгыр жайыт, тегелди басылбайт, асулуу кыздын издейсем табылбай, суунун боюнда сени күтөмүн. Шашып баратты сени көргөнү, от бол күйдүңбү, сени сүйдүңбү, үйүңдү табылбай. 2022 жолборс жыл менен өзүмүн атыман жана өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан чын жүрөктөн жалпы кыргыз элин куттуктайм. Кандайсың жигит? Жакшы. Атың ким? Али. Канчадасың? 8. Каяктан келдиң? Шаардан. Шаардан эле келдиң бе? Ооба. Бала ата жактыбы жылка? Ооба. Бул колунда турган шарикти качан алдың? Ким алып берди? Эжекем алып берди, жаңы эле. Канча сом экен? 10. 10 эле сом экен. Мага да алып бересиң? Неге? Алып берчи мага да. Билбейм, бизде өзүбүздө акча жок болуп атпайбы? Неге жок? Жөн эле? Ыр айтып бересиң бизге? Ооба. Кайсын айтып бересиң? Энекем жөнүндө. Кел. Кадырын билемин эненин, кадырлап сыйлап келемин. Ак сүттү акташ кыйын го, ушулур сизге белегим, ушулур сизге белегим. Оюндун шарттары менен түшүндүрө турган болсом, 3 этаптан турат. Биринчиси бул баягы кичинекей чагында, бала чагында, балалык кезинде ыр айтып Аяз атадан алган күнүн эстеп ошол ырларды айтып бериши керек. Ал эми экинчи этабы болсо, бул биз Бек Борбиев агабыздын жаңы жыл аттуу ырын көркөм айтабыз. Бул чыгарма кимге таандык экенин табышы керек. Ал эми үчүнчүсү жалпы жумурай журт каалоо тилек айтып, анын ортосунда йо-йо, теке теке, ошондой эле быдыш деген сөздөрдү кошушу керек. Жаңы жыл келди жаш балван, кайраттанган, шаттанган, лыжа байлап бутуна, узак сапар аттанган деген ырлар али эсиңизде да? Канча убакыт болду жатканыңызга? Мектепти бүткөнүңүзгө канча убакыт болду? Мектепти бүткөнүмө 2006 бүткөм мектепти. Ошол учурдан бери унутпай жүрөсүз? Мен бала кезден бери унутпай жүрөм. Бул биз негизи бала кезде бул мээбизге сиңип калган ырлар да, бул эми ырларчы. Билертен эле. Чоң рахмат. Бул белек сизге. Аяз ата, келиңиз, колуңузду бериңиз. Жаңы жылды куттуктап белектерден бериңиз. Эбеле азаматсыз. Анда куттуктап белектерден берейин мен сизге, келиңиз. Билгенден эме белек бербейм. Мен белек берем айтсаңыз. Келиңиз анда, ошо бир айтып бербейсизби, кандай дейсиз? Жок. Бир ыр. Мени кичинекей белем. Жок, айта бериңиз, эч нерсе болбойт. Кайсы ырды көп айтчу элеңиз? Жаңы жыл келди жаш балбан, кайраттанган, шаттанган. Анан ушай байлап бутуна, узак сапар ат. Студия приз келиңиз. Сизге мына бир мандарин жаңы жылыңыз менен. Кубанабыз баарыбыз жаңы жылда жылына, көңүлүбүз көтөрүлүп өмүрдүн чаңырына. Бул кайсыл акындын калемине таандык? Акын билбейт экен, Бек Борбиевди айткан. Ойлонуп көрүңүз жакшылап. Бек Борбиевди. Жакшылап ойлонуп көрүңүзчү. Сизге үчүнчү мүмкүнчүлүк берейин. Жок, жок, жок. Тапкан жоксуз. Тапкан жокмун. Келиңиз сизге беле. Баягы Кудай берген кутуйп беле. Ошол. Азаматсыз тура эмес. Келиңиз, кичинекей чакан белегиңизди алыңыз. Жолун Мамытов. Жакшылап ойлонуп көрүңүзчү. Кайра кайта аласың? Кубанабыз баарыбыз жаңы жылда жылына, көңүлүбүз көтөрүлүп өмүрдүн чаңырына. Бул ыр саптары кимге таандык? Жок, таппадым балам. Ойлонуп көрбөйсүзбү? Сизге мүмкүнчүлүк берейин. Таппай атам. Жок, таппай атам, чын айтам. Азыр уктуңуз беле бирок? Ооба, что-то эскиле ырлар булар. Эскиле жаңылыктар жок. Таппай атам. Жүргөнсүз? Угуп жүргөм балам.
Келиңиз сизге анда белегим берейин. Келиңиздер. Чоң рахмат сизге. Аны Кералиев Анри. Сиздечи? Мен дагы ошондой ойлойм. Жубайыңыздан башка балким ой бар. Жок, мен ушу жубайым мага карап жакшыраак билет да ошон үчүн. Жубайыңызга кошуласыз. Кошулам. Балким ойлонуп көрөсүздөр, балким башканы кеже. Бекбор Руев болсун. Билбеткен башка. Бекбор Руев болсун. Бекке. Бекир дагында ушулду. Анын эми сөзү кимдик экенин билбейм. Ушулду Бектин аткаруусунда уккам. Ошон үчүн мен Бекбор Руевке таандык деп эсептейм. Чоң рахмат силерге. Мен силерге кичинекей чакан белегим бар. Келиңиздер, жаңы жылыңыздар менен. Бул ырсаттар кимге таандык? Билбейм кимге таандык экенин. Такыр билбейсиз. Эсеп көргүзчү. Жок, чын эле билбейм. Кыргыз элиме жакшы жаңылыктарды, жакшы ийгиликтерди каалайм. Ошо йо-йо, ар дайым жакшы жылдарда жүрөлү. Баа теке-теке. Йо-йо. Ошо дагы бүдүш. Ошо баарыбызга ден соолук. Ошо келгенден ошо 2022 жылы жакшы жылдардан болсун. Баарыңыздарга бүдүш. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздердин быйылкы 2022 жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Йо-йо. Ошону менен бирге сиздерге узак өмүр, кыргыз элиме ого эле тынчтык. Йо, теке-теке. Баарыңыздарга ден соолук, жаңылыктарга жаңы жылда жакшы ийгиликтер, баарыңыздарга жакшылыктарды карайм. Бүдүш. Бүдүш деп айтам. Бүдүш. Чоң рахмат эжекет. Аяз кызыңыз сактандап деңиз эле. Сөз эле келди. Мен истеп. Мен истеп келди. Сизчи канча убакыттан бери Аяз кыз болуп бул жакта жүрөсүз? Саламатсызбы? Бүгүн эле. Сиз да биринчи жолу? Ооба. Аяздан сактандыңыз же сиз дагы өзү келдиби? Ооба, өзү келе алды. Демек, тааныштыңыздар бул жакта? Ооба. Атыңыз ким? Аяз ата. Аяз ата. Өзүңүздүн чын атыңыз? Аяз ата. Жакшы. Канча табасыз? Мындайча айтканда балдардын жакшы маанайы ошол мага чоң ыраазычылык. Анан канча табасыздар? Эми ар кандай табасыз, ар кайсы күнү ар кандай табасыз. Эми миңден деп коюнчу орточо. Ооба. Болор ошо. Болор мага. Андан мындай. Андан тышкары өзүбүзгө савашкалар болуп калат анча мынча. Эй, алло. Кандай Нурбай? Эй, жакшы, жакшы, кактасың? Эй, Алатай аятына келесиң? Кандай, эмнеге? Эми экөөбүз сүйлөшпөдүк беретик, Аяз ата болобуз, акча табабыз деп өтүп беле. Оо, Аяз аталар өлө табаптыр деп бактачы. Оо, эй, мен деле ойлоп калдым, кесибимди алмаштырсамбы деп. Келесиң да? Эми Аяз атанын формасы барбы сенде? Эй, эми анда мен Аяз ата болоюн, сен Аяз кыз болгон да, э? Давай, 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 хорошо. Күтөсүң, э? Мейли.